Текеберлик деген жаман. Кээ бир адамдар текеберликти мындай наглость — первое счастье деген нерсе, сөз бар орустарда, туурабы? Кээ бирлер ушундай бир наглый болгонго аракет кылат, мындай түртүп, мындай анча мынча залга барып, качаться этип, биякты мындай чыгарып алып, туурабы? Дамыла баардык нерседе текеберлик деген жаман экен. Кээ бирлер жанагы залга барып алат экен, мындай бир төшүн көтөрүп алса эле болду, жанагындай бир мындай жанагындай бир тоюп калган букага окшоп эле мындай ары түртүп эле, бери түртүп калат го. Ошондой, субханалла, текеберлик, мындай өзүнүн күчүнө таянып. Кээ бирлер бар, малына таянат, малына деген акчасына таянат. Баягыда бирөө айтат: мындай машинемди токтот, мындай токтот, биринчи келип токтотсом, бирөө мындай бир чоңураак машинеден чыга калыптыр, башын чыгарып: «Эй, биринчи алып кой, мен кое турган орун болчу», — деп атыптыр. «Мен биринчи келдим, уруп ойнобойм сени, чык», — деп айтты. Анан ал да, тиги да бала жөн турбайт. Анан акырында сиз айткан сөздү эстедим: акмакка теңелген эмне кыласың? Мен көп айтам, акмакка теңелип же кыргызда сөз бар, битке теңелип көйнөңү өрттөбө депчи. Ал бит да, ал мээси иштебей калган, бүттү, бит. Ага теңелипсиң го, нервиңди коротуп. Анан «Хорошо, макул», — деп чыгып берип койсун. Сиз айткандай, чыксам, ар жакта бир машина болду, акырын кирип кеттим дейт да. Эми дейин дегеним, субхана, кээ бир адамдар ушунча текеберликти мындай профессия кылып алгандар бар, как будто жумушундай болот. Бирок мынтип калышты аларчы. Пайгамбар айтат да, кимде мындай чаңчалык текеберлик боло турган болсо, чаңчалык текеберлик боло турган болсо, ал бейиштин жытын да жыттабайт, билесиңер ушуну. Ал бейишке, субханалла, бейиштин эшигин райханбы, бейиштин жыты махшар майданында турган адамдарга 500 жылга ушундай аралыкта жыты жыттап турат экен. Бирок алар андан да алыс болот экен да, жытын да жыттабайт. Ошол себептен шариятыбызда менменсинүү, көтөрүп жүрүү өзүн жакшы көрүлгөн иш эмес.